Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сыргакта дагы бир өспүрүм бар экен. Бияка жете элечи. Азыр өспүрүм боюнча маалыматты алабыз, туугандар. Полторашка экен, туугандар. Россиядан келди дейт, келгенине 2 ай болуптур. Полтяш экен. Азыр маалыматын алып беребиз. Сыргак канча болду келгенине сага? 2 ай болду келгенине. 2 ай болду, э? 2 ай болду келгенине. Жеп ичишине, ден соолугуна гарантия. Жакшыбы, буттары тазабы? Баары таза, ден соолук таза. Көкүрөктөрү, аркаңкы бир бутак экен. Бастырчы, жаныбар. Бою өлчөнбөдү дейт, туугандар. Ушу примерно жылкынын болушу ушул экен. Россиядан бияка жете эле ылдыйга. 2 ай болду. Жете эле, жаныбар. Баасын да сурап беребиз, дареги аксы да, туугандар. Жаныбар өтө бакубат жылкы экен. Минге болбоптур, минилбептир эле. Сыргак, баасы канча мунун? Баасы 2,5. 2,5 миң, э? Кеми барбы? Кем бар, сүйлөшөбүз. Да бир бастырып койчу. Жетелегенге да жакшы көңүл экен. Кыймылдары жакшы экен, өтө бакубат жылкы экен. Таза көрүбүз, аламан улакка ылайыктуу жылкы болот экен. Жаныбар 2,5 миң доллар экен, туугандар. Жашка 2 жаш болот экен.